Жыйналышыбызды жакшы бир сүйүнүчтүү кабар менен баштасак, мына бүгүн, Кудайдын кулагы сүйүнсүн, кыргыз эли 7 миллион адамга жетти. Бүгүн Кызыл Кыя шаарында, Баткен облусунда Жакшылык аттуу уулубуз төрөлдү. Кылымдарды каарыткан кыргыз элинин 7 миллиону ылайым мындан дагы эселеп көбөйүп, элибизге кут береке орносун. Болгондо дагы ушул Баткен облусунда ырыс, береке, тынчтык орнот деп биз ишенебиз. Андыктан ушул Жакшылык аттуу уулубуздун, 7 миллионунчу кыргыздын уулунун атын биздин өлкөбүздүн башчысы Садыр Нуркожоевич Жакшылык деп жакшы ниет менен коюптур. Баардык жакшылыктарды биз да каалайбыз.